Барыңыздарға салам. Эфирде Арча Медиа алып баруучу мен Касиет Мамырбай жана бүгүнкү биздин конок таттуу Бүбөр Эргешбаева, юрист жана бүгүн негизи эле 22 июнь көптөгөн иштерге бай болду. Биринчиден бул Мадмаровдун иши Жогорку Кеңеште каралып атты. 1 май сотунда Кемпирабаттын иши каралып атты. Анан дагы деле көп айдан бери чет элдик агенттер жөнүндө мыйзамда талкууланып атат. Ушундагы бүгүн талкуулай кетебиз. Саламатсызбы таттуу Бүбү? Жана мен башында биз Мадумаров ошол Жогорку Кеңештин отурушунан чыгып бараткан видеону көрүп коелу, андан кийин маегибизди улантабыз. Сүйлөгөн сөзүмдө да айттым, 61 депутат макулдук берди. Көрөбүз, анан кээлер айтып атпайбы, ошо Кыргызстанда мен алдыма чейин эле соттордун макамын өзүңөр утуп алдыңар, көрдүңөр деп ошол жерде айтышып атпадыбы, бизге 90% арыз армандардын баары соттордон келет, адилетсиз сот. Өздөрү айтышты, бийликчил фракциялар Кыргызстандын элинин канын ошол соттор ичип бүттү деп айтышып атпадыбы. Эми ушундай сотко Мадумаровдун тагдырын кантип тапшырасыңар деп биздин коллегабыз Исхак Масалиев суроо бербеди. Ошондой. Кандай айып коюптур сизге негизги? Жанагы массалык баш алымандыкты уюштуруу, бийликти күч колдонуу менен басып алуу дегендердин бүт баарын комиссия изилдеп чыгып, булардын баары чындыкка жатпайт деп аны четке какты. Себеп ага дагы илештирсе болот, эч илине турган жери жок да. Тескерисинче ошол жерде стенограммада жазылып турат, мен бир эмес 3 жолу айтып атам, конституциялык талаага келе элек, тартип менен барабыз дегендей кылып. Мен сөзүмдү айттым, бүгүн ошол комиссиянын төрайымы баш прокурорго караганда 5 эсе күчтүүрөөк прокурорлук кызматын аткарып, биздин кээ бир кесиптештерибиз ошол комиссияга мүчө болгондор ушунчалык бир жан үрүп аябагандай катуу буйрук алганда, ушундай бир катуу буйрук алган, түшүнөм мен эми, пенсия керек болуп атат бирөөгө, бирөөгө дагы бир жерге бирөөсүн орноштуруу керек болуп атат, ушундай жолдор менен. Бирок аларга да таарыныш андай мындай жок, алардан бийик болуш керек дагы. Жараткан бар, жараткан баарын көрүп сезип турат. Андан кийин да көп сөздөр болду. Ошондо мен түшүнбөй калдым, бул Мадумаровду депутаттык мандатынан ажыратып атабы, же бул кандай иш болуп атат азыр? Саламатсызбы. Негизи бүгүн депутат Мадумаровго карата Жогорку Кеңештин депутаттары чечим чыгарышты. Ал чечимге карата бүгүнкү күндө депутат Мадумаровду башкы прокуратура тарабынан анга карата тергөө иштерин жүргүзүп жана айыпталуучу катары тергөө иштеринде сурактарды жүргүзүп, эгерде анын кандайдыр бир ошол кылмыш коюлуп аткан азыр кылмыш иштерине тиешеси бар болсо, анда мындан ары бул ишти сотко берүүгө парламент өзүнүн уруксатын берди. Бирок бүгүнкү күндө депутат Мадумаров өзүнүн депутаттык кол тийбестигин, депутат деген статусун сактап калат. Ал статус бир гана соттун чечими менен гана алынат. Ал соттун чечими чыкмайынча тергөө иш чаралары жүргүзүлөт. Бирок ошол учурда депутат Мадумаров өзүнүн депутаттык мандатын, андан сырткары депутаттык кол тийбестигин сактап калат. Бир гана ушул коюлган айыптоонун азыр эки беренеси далилденди. Эки беренесине уруксат берилди тергөө жүргүзгөнгө. Бул кызмат абалынан аша чабуу жана кылмышка даярдануу деп мурда депутат Мадумаров дагы бир 10-15 жыл мурун Баткен областында губернатор болгон учурунда кыргыз тажик чек арасына тиешелүү жерге ошол маселени кайра башынан козгошуп, мурда жылы кызматтык кыянатчылык деген мамлекеттик кыянатчылык деген беренеге баш тартып, ушул жылы кайра эле ошол маселелер боюнча жаңы абал ачылды деп, жаңы ачылган жагдайлар боюнча тергөөнүн ою боюнча бүгүнкү күндө ошол кылмыш иши кайрадан ачылып, ошол кылмыш ишине
Мадумаровду айыпталуучу катары чакырып, айыпталуучу катары сурак өткөргөнгө Жогорку Кеңеш уруксат берди. Эми мен жалпы эрежелери боюнча айтып кетсем, негизи эң башында майдын акырында эле ошол прокурор тарабынан прокурор тарабынан расмий киришүү берилген. Расмий киришүүнүн негизинде мындай планга киргизилбестен ошол күнү эле повесткага киргизилген. Мен ойлойм, бул тезден тез киргизилген суроо өзү парламентте туура эмес болгон. Экинчиден, 2 күндүн ичинде комиссия түзүлгөн. Ал жерге болсо деген 8 депутат кирген, 6 парламенттик фракциядан жана 2 депутаттык топтон. Киргизилген 8 депутат 4 жолу жолугушуп ошол материалдарды изилдешиптир. Изилдегендин негизинде эң башынан кылмыш кодексине карата кылмыш жазасы 4 берене менен берилген. Бул массалык башаламандыктар, бийликти күч менен басып алуу, кылмышка даярдануу жана кызмат абалынан аша чабуу деп. Ошо кыргыз өзбек чек арасын аныктоодогу Кемпир абад деген маселеси боюнча Адахан Мадумаровдун эч кандай мыйзамсыз иш чараларды жасаган жок деп далилдер чыгыптыр. Ал жерде аудиолор угулуптур. Аудиолор жана башка видео ар кандай далилдер боюнча Мадумаровдун эч кандай кылмыш аракеттери жок болгону аныкталып, ал маселе боюнча тергөө айыптоолору четке кагылган. Бирок ошо кыргыз-тажик маселеси чек арасына тиешелүү маселе ошо губернатор болуп тургандагы жерди мыйзамсыз берип жиберген деген айыптоо менен бүгүнкү күндө кызмат абалынан аша чабуу же болбосо ошо кылмышка даярдануу деген өзгөчө беренелер менен бүгүнкү күндө Мадумаровду айыпталуучу статус менен тергөө иш чараларын Мадумаровго карата жүргүзсөңүздөр болот деп жатат. Эми бүгүнкү күндө өзгөчө бир коркунучтар бар. Бул коркунучтар кандай болушу мүмкүн? Мисалы, айтайлы 3 күндүн ичинде Жогорку Кеңештин регламентине таянып айтканда прокуратурага Жогорку Кеңеш маалымдоо жөнөтөт. Ошо маалымдоонун негизинде депутат Мадумаровду тергөө тарабынан суракка чакырышы мүмкүн. Суракка чакырган учурда өзгөчө мындай норма бар. Кандай түрдө адамдарга карата мера пресечения караса болот. Ошо мера пресечения же өлкөдөн чыкпаганга чек коюлат, же болбосо үй камагына, же болбосо СИЗО деген. Эми депутаттын кол тийбестиги бар, ошондуктан СИЗО деген негизи өзү мера, ошондой чечим, бул туура эмес чечим болот, бирок өлкөдөн чыгууга мүмкүнчүлүгү жок деген дагы чечим чыгарылып калышы мүмкүн бүгүнкү күндө. Ошонго мисалы тергөөнүн укугу бар болот да. Анан негизи Жогорку Кеңеште регламентке таянып айтканда бүгүнкү күндө чечим кандай кабыл алынды? Эң башынан чечимди 8 депутат убактылуу комиссия ачылганда, убактылуу комиссия 1 ай иштейт. Ошо булар 1 айга жетпей иштешти. Ошол убакыттын ичинде чечим кабыл алышты. 8 депутаттын 6 депутаты жоопкерчиликке тартылууга уруксат беребиз деп добуш беришиптир. Анан ошол берилген добуш жана сунуштама, өзгөчө чечим убактылуу комиссиянын чечимине негизинде бул иш координациялык топко берилет. Координациялык топту ошол депутаттар эле башкарат. Көбүнчө палатага заседанияга кандай суроолорду алып чыгабыз дегенде суроону маслихаттешишет. Ошонун негизинде тез убакытта алып чыгыптыр. Бул суроо кийинки жумада алып чыгылса болот эле, бирок ушул жума алып чыгылыптыр. Алып чыгылып депутаттардын ошо болгонунан көпчүлүк добуш менен аныкталат да. Көпчүлүк деген бул 45 плюс. Ошондо 61 депутат добушун бериптир, жоопкерчиликке тартылууга уруксат беребиз деп. Мында болсо деген негизи билесиздер, эмне үчүн кайсыл депутат кандай добушун бергенин биз бүгүнкү күнгө чейин мындан ары дагы биле албайбыз. Эмне дегенде метод тайное голосование болуп турат. То есть жабык түрүндө булар добуш беришиптир, ал ким кандай добуш бергени кийин дагы аныксыз болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан мына бүгүнкү күндө биз сиздер менен ушундай тенденцияны байкасак болот. Эми мындан ары
Бул иштер кандай болот? Мындан ары депутат Мадумаров өзүнүн иштерин улантууга толугу менен укуктуу. Бирок 3 күндөн кийин эгерде депутат Мадумаровду тергөө тарабынан өзгөчө айыпталуучу статуста суракка чакырса, депутат Мадумаров өзү же адвокаты менен кошо барып суракка катышууга милдеттүү. Андан сырткары депутат Мадумаровго карата кандай статуста болот, кайсы мера пресечения избирать этилет, ошол боюнча тергөө аныктайт жана сот аныктайт. Ал жерде дагы алардын укуктуу ошол мера пресечения, мера избрания пресечения ар кандай түрдө болушу мүмкүн. Мен аны айтып бердим. Ошондуктан ар кандай варианттарга даяр болуш керек. Бирок алдын ала дагы айтып кетейин, эч бир учурда депутат Мадумаровдун статусун тергөө же депутаттар алып коюуга укугу жок. Ал бир гана анын айып эгерде анын Ay, күнөөлүгү hani. ооба сот аркылуу далилденсе ошол убакта гана мандатынан алынышы мүмкүн. Менин жеке оюм депутат Мадумаров жеке оппозициялык позициясын көрсөткөн саясатчы. Ошондуктан анга карата көрсөтүлгөн бул канчалык мыйзамдык негизде далилдеме, же болбосом айыптоо, же болбосом бул саясий кысымбы деген бүгүнкү күндө чоң суроо турат. Эң башынан айта кетиш керек, бүгүнкү күндө бийлик супер президенттик концепция менен жашап жатат. Канчалык түрдө бул супер президенттик концепция эффективдүү иштеп жатат? Эмне дегенде сот системасынын толугу менен көз карансыздыгы, толугу менен адилеттүү аныктоочу функциялары өтө төмөн. Эмне дегенде эң башынан конституциялык концепция ушундай жолу менен түзүлгөн. Сот системасында канча сапаттуу, күчтүү соттор болбосун, алардын саясий өзгөчө бир адилеттүү чечим кабыл алуучу механизмдери төмөн. Ошондуктан бүгүнкү күндө бир эле сотторду айыптоо бул туура эмес. Негизи саясий укуктук климат ушундай түзүлгөн. Ошондуктан саясий укуктук климат ушундай түзүлсө, эгерде бийлик, администрация президент тарабынан өзгөчө бир саясий позиция Мадумаровго карата болсо, анда чечим кандай администрация президент кааласа, куттум ошондой түрдө тергөө дагы прокуратуранын контроль функциясы дагы, андан сырткары сот системасынын чечимдери дагы бирдей аткарылышы мүмкүн. Рахмат Аттайым. Анан менде бир суроо жаралды да, биз качандан бери биз эмес жогорку кеңеште качандан бери депутаттар мындай жабык эшиктин артында добуш берип калды эле, же бул регламентте барбы? Мисалы ким кандай добуш берген? Регламент боюнча негизи маселелер болот. Кээ бир суроолордо жабык түрүндө добуш берсе болот. Ал суроолор регламентте каралган кайсы суроолор? Бирок мисалы бюджетке тиешелүү, жалпы массалык элдердин ой пикирлерине же болбосо элдердин жашоосуна тиешелүү маселелер жабык түрүндө каралышы мүмкүн эмес. Бирок мисалы коопсуздук маселеси, бардык суроолор жалпы улуттук коопсуздукка тиешелүү болгон маселеси жабык түрүндө каралышы мүмкүн. Бул жерде болсо деген айыптоонун бир пункту кыргыз-тажик чек арасындагы өз убагында болгон маселелер болуп атат. Ал дагы ошол улуттук коопсуздук маселелерине кирет. Ошондуктан депутаттарга сунуштама берилген. Келиңиздер жабык түрүндө жана методом бюллетени деп коет, бардыгы ошо жабык түрүндө беришет. Ошол түрүндө депутаттар биринчиден ошондой түр голосованияга өздөрүнүн добушун берген. Андан кийин ошондой добуш бергенге аныкталгандан кийин ошол учурдан кийин анан булар жабык түрүндө чечим чыгарышкан. Демек ошондо тактай кетсе, Мадумаров Кемпир Абат иши менен эч тиешеси жок. Бул деген бир канча жыл мурун болгон, Мадумаров губернатор болгон убакта тажик чек арасы менен байланыштуу бир жерлер экен э. Муну тактап алдык. Анда байкайлы, качан сот болот, качан тергөө иштери болот, анан иштин жүрүшүн дагы биз байкап туралы. Эми бизде экинчи маселе бар. Кечээ күнү 21 июнда сиз өзүңүздүн социалдык баракчаңызда Атазов Шайлообек Атазов менен видео чыгарыптырсыңар.
мисалы жанагы чет элдик агенттер тууралуу мыйзамдан баш тарттым депчи, мен мисалы авторлорунан чыктым деп. Ошол мыйзам жөнүндө кичине кененирээк, анан кандай негизи иштер жүргүзүлүп атат? Мен байкашымча азыр ар бир депутаттар менен бир иштер жүргүзүлүп атат ошол мыйзамдын алкагында. Ошол жөнүндө кененирээк. Рахмат. Мурда жылы негизи өзү мурда жылы элдик талкууга ошол бейөкмөт мекемелер боюнча жана андан сырткары кылмыш кодексине чет өлкөлүк өкүлдөр деген, чет өлкөлүк агент деген өзгөчө мыйзамдык демилге сунушталган. Анын алгачкы демилгечиси депутат Надира Нарматова жана анга кошулуп бүгүнкү күндө 30 чактуу депутат ошо демилгечилердин санында турат да. Бирок кошулордун көбү чыкты. Алардын арасында депутат Шайлообек Атазов дагы болуп атат. Мен ойлойм, биз эксперттик топ өзгөчө юридикалык аналитикаларды жасагандан кийин ошол аналитикалар менен чечим кабыл алуучу бийлик өкүлдөрү менен бөлүшүшүбүз керек. Ошолордун эң алгачкысы парламент системасында бул депутаттар болот. Анан биз ошо депутаттар менен өзүнүн аналитикалары менен бөлүшүп атабыз. Жана мен мисалы биз Шайлообек Карыбекович менен чыныгы бул маселелер боюнча сүйлөштүк. Анан менин жеке укуктук позициям мындай да. Бүгүнкү күндө бардык бейөкмөт мекемелерге карата мамлекет тараптан жакшы контроль жүргүзүлөт. Эмне дегенде, мамлекет тарабынан мына салык кызматы, социалдык фонд, андан сырткары статистикалык комитети жана башка мамлекеттик мекемелерге карата биз ар бир ай же квартал бою же бир жылда бир жыл бою отчеттерди берип турабыз. Мамлекетте кандай талап болсо биз ошол талаптар боюнча беребиз. Өзгөчөлүктөр бар ошол салык режимде. Бирок ошонго карабастан коммерциялык жана коммерциялык эмес уюмдарга карата талаптар бирдей эле. Салыктар дагы бирдей түрдө төлөнөт. Андан сырткары ачык түрүндө мурдагы жылдан баштап салык кызматынын официалдуу баракчасында кайсы бейөкмөт уюм канча акча табат, кайсыны эмне статьяга кетирет, ошолордун баардыгын кимден акча келип атат, ошолордун баардыгын биз ошол официалдуу баракчада көрсөтүп келип атабыз. Ошондуктан бул жерде айта кетиш керек, мамлекет тарабынан финразведка, мисалы канча акча кайсы организацияга түштү, банковский структураларды көбүнчө финансалык разведка тарабынан толугу менен көзөмөл жүргүзүлөт. Экинчиден, эгерде кандайдыр бир чет өлкөлүк жарандар же болбосо кандайдыр бир мекемелер граница аркылуу наличный акча алып кирсе, анда ал акчаны толугу менен погранслужба тарабынан контролдоодон өтөт. Жана кылмыш кодексинде ошо экстремизмге, терроризмге, андан сырткары көптөгөн кылмыш иштерине каршы, мыйзамсыз иш-чараларына каршы болгон кылмыш кодекстеринде толугу менен беренелер каралган. Биз улуттук коопсуздукка Кыргызстандын кызыкчылыгын, конституциялык түзүлүшүн сакташыбыз үчүн, көп векторду тышкы саясатты сакташыбыз үчүн биз эч бир учурда чет өлкөлүк агент деген демилгелерди киргизбешибиз керек. Кыргыз Республикасы өнүгүп келаткан өлкө, дүйнө жүзүндөгү үлүшү 0,2 эле гана пайыз. Биз даже 1% жетпейбиз. Ошондуктан биз өзүбүздү чоң, глобалдуу, өзгөчө геосаясий өлчөмүндөгү болгон өлкөлөр менен салыштырып, алардагы болгон саясатты биз өзүбүзгө кабыл алуунун кереги жок. Биздин өзүбүздүн жолубуз бар. Ошондуктан мен ойлойм, эң башында депутат Эмил Токтошов чыкты, Бактыбек Чойбеков, Мейкимбек Абдалиев, андан сырткары Талайбек Масабиров, Талайбек Сабырбеков, дагы башка болгон депутаттар чыкты. Ошолордун бири болуп мына бүгүнкү күндө депутат Шайлообек Атазов чыкты. Мен ойлойм, бул позитивдүү чечимдер жана мындан ары башка депутаттарды демилгечилерге киргендерин чакырып кетет элем. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын кызыкчылыгына, улуттук коопсуздугуна карата сапаттуу чечимдер кабыл алыш керек. Ал чечимдер аналитиканын негизинде болуш керек. Негизи азыр бул ушул мыйзам кайсыл этапта турат? Биринчи окуудан өттүбү же комиссиядан да өттү элекпи?
Жок, бул мурда жыл эле элдик талкуудан өткөн. Андан кийин жогорку кеңешке регистрациядан өтүп, мына акыркы бир ай бою эле эки профилдүү жогорку кеңештин комитетине түштү. Бирөөсү болсо деген конституциялык мыйзамдар боюнча комитет, экинчиси болсо деген ошол укук коргоочу органдардын комитетине түшкөн. Ал эки комитет өз учурунда мамлекеттик профилдүү мамлекеттик мекемелерге запрос түрүндө алардын кандай чечими жана кандай аналитикасы болот ошол боюнча жөнөтүшкөн. Юстиция министрлигине, прокуратура, жогорку сот, аткаруу бийлигине толугу менен запростор жөнөтүлгөн. Ошол запросторго кандай жооп келет, ошолордун негизинде комитеттерге кийин биринчи окууга чыгат. Бүгүнкү күндө толугу менен мамлекеттик мекемелерден жооп келе элек бул демилге боюнча. Ошол келгенден кийин гана чыгарат. Бирок айта кетиш керек, депутаттардын 8 күн гана мөөнөтү калды. 8 күндөн кийин депутаттар дем алышка, экинчи сессия бүтөт. Экинчи сессиянын жыйынтыгында төрага экинчи сессия жогорку кеңештин жыйынтыгы боюнча отчет берет. Отчеттун негизинде депутаттар дем алышка кетишет, отпуск. Ошондуктан мен сунушум бар эле, шашылбаш керек. Биринчи окууда азыр карабаш керек. Толугу менен сентябрга калыш керек. Сентябрга бара бул демилгелер жакшы аналитикадан өтүп, администрация, президент ушу толугу менен жогорку кеңеш менен сапаттуу иштесек, ошонун жыйынында бул демилге четке кагылыш керек дагы. Мындан ары чет өлкөлүк агент же чет өлкөлүк өкүл деген негизи демилгелер башка көтөрүлбөш керек. Эмне дегенде бул Кыргыз Республикасынын кызыкчылыгына тең келбеген нерсе. Кыргыз Республикасында тышкы тараптан келген грант, кредит, көптөгөн жардамдардын 70-80 пайызын эң биринчи мамлекет колдонот. Биз өнүгүп келе аткан өлкөбүз. Ошондуктан биздин коопсуздук тармагында иштеген мамлекеттик мекемелер толугу менен кайсы структурадан кандай акча келет, кандай багытта деген нерсени контролдоочу толугу менен даярдыгы дагы, функционалы дагы, мамлекеттик ресурстар дагы бар. Эми буну деген элдин астында мындай бир топту эки менен бөлүштүн кереги жок. Ошондуктан биз конкреттүү түрдө рационалдуу, акылдуу саясат жүргүзүшүбүз керек. Биз азыр ошол Шайлообек Атазов менен тартылган видеону көрүп кетели. Кандай негизи мындай кандай баарлашып, кандай сүйлөшүүлөр өткөн. Шайлообек Карыбекович, кабыл алганыңыз үчүн чоң рахмат. Негизи ушул чет өлкөлүк агенттер деп бүгүнкү күндө мыйзамдык долбоор сунушталды. Ошонун ичинде демилгечилердин бирөөсү сиз экенсиз. Бирок ошо биз сиз менен мындан буга чейин да жакшы иш чараларды алып барганыңыз үчүн мен сизге ошо эксперттик талдообузду сунуштадым. Сиз көрүп чыгып, таанышып чыгып, ошонун негизинде сапаттуу чечим кабыл алганыңыз үчүн чоң рахмат. Мындан ары дагы иштешүүгө даярбыз. Биринчиден ушул чет өлкөлүк агенттер деген мыйзам долбоорунун биринчи сунушталгандагы маанисинин азыркы учурдагы талкууга коюлган маанилеринде өзгөрүүлөр болуп атат. Ошондуктан мен бул мыйзамдан баш тартып атам. Буга чейин мен 6 мыйзамдын автору болдум. Мындан кийин дагы спорт, жаштар, саламат сактоо, билим берүүгө байланышкан мыйзамдарга демилгелеп жана айрыкча мына миграция боюнча мыйзамдарды жазууга жазып жатабыз. Анан биз бул чет өлкөлүк агенттер мыйзамы менен улуттук коопсуздукка, ошондой эле мамлекеттин эгемендүүлүгүнө дагы сокку уруп албагандай болушубуз керек. Ошол эле учурда биздин Кыргызстанга ар тармактан келген мындай атайын өзүнүн жардамдары келип жаткан жардамдарды дагы тосуп алганга себепчи болуп калбашыбыз керек. Ошол эле спорт багытында, саламат сактоо багытында, мечит медреселер багытында келген чоң-чоң гранттарга дагы мындай тоскоолдук болуп калгандай болуш керек. Ошол себептен мыйзамдан баш тартуудамын. Бирок келечекте мен өзүмдүн кесибим, өзүмдүн багытым аркылуу мыйзам жазууларды улантып берем. Рахмат. Урматтуу бийлик өкүлдөрүн чакырып кетет элек ошо мамлекеттин мыйзам үстөмдүүлүгүнө, улуттук коопсуздугуна дал келген нерселерди аналитиканын статистикасынын негизинде каалаңыздар. Шайлообек Карыбекович, сиздин ишиңизге, ишмердүүлүгүңүзгө ийгиликтерди каалап кетем. Мен санайм, ушу сиз активдүү чыгаан депутаттардын бирисиз деп. Рахмат. Эң негизгиси биз кабыл алган мыйзамдар элибизге, мамлекетибизге пайдалуу жана иш жүзүндө мындай ийгиликтүү ийгилик жараткан мыйзамдар болуш керек. Рахмат сизге. Негизи депутаттарыбыз ошол
комиссиянын сөздөрүн угуп кунт коюп анан оюн алмаштырган өтө мындай жүрөктү жылытат экен. Аякы өлкөдө болуп аткан негизи иштерден уламчы. Ошондуктан эми рахмат дейли биз дагы депутаттарга, ошо баш тарткан депутаттарга. Анан эми үчүнчү маселе, бүгүн негизи эле укмуш бир күн болду окшойт тополоңго бай. 1 май сотунда Кемпир абат ишинин алдын ала угуусу болду. Негизи сизге юрист катары суроо: алдын ала угуу деген эмне, эмнеге керек, анан негизи эле бул иш дагы канчага чейин уланып эмне болот, ошол түшүнүксүз болуп атат да. Чоң рахмат. Алдын ала ушул Кемпир абат деген кейс, кылмыш кейси бул өтө мыйзам бузуулар менен башталган. Мурда жылы ноябрдан баштап октябрдын акырында башталган маселе. Бул мен үчүн өтө бир укуктук хаос болгон маселе болгон. Мен эң башынан бери укуктук комментарий берип келе атам, биздин угуучулар билгендей. Эми айта кетиш керек, бул Кемпир абат кейси негизи кыргыз өзбек чек арасын аныктоо делимитациялоо учурунда болгон. Ал нерсе болсо деген, кыргыз өзбек чек арасынын ортосунда мурда чечилбеген 302 километр жол бар эле. Ошону бир гана чечилбеген чек араны аныктабастан, андан сырткары ошо жерлер менен алмашуу чечим кабыл алынгандагы биз тараптан 4485 гектар жер Кемпир абат суу сакталгычы өткөрүлүп өзбек тарапка. А өзбек тараптан бизге 19699 гектар жер, Кабасай, Орто Токой жана башка жерлер, Кыргызстандын мурда тарыхый жерлери бизге которулуп берген. Үчүнчүдөн, мамлекеттер ортосунда ошо Кемпир абат суу сакталгычын туура башкаруу боюнча эки мамлекет ортосунда бир мекеме ачылып жана аны мындан ары башкарабыз деген чечим чыгарылган жана бул нерсе ратификациядан өтүп бүгүнкү күндө ишке кирген. Ошонго карабастан ошол учурдагы айтып мыйзамдык талаптарды айтып чыгып өзүнүн конституциялык гарантиялары менен колдонгон активисттерге бир 30 чактысы кармалган. Ошолордун бүгүнкү күндө бир 5-6 үй камагына чыкты, көбүнчө аялдар өздөрүнүн ден соолугу жабыркады деп чыгарышты. Ошонго карабастан бүгүнкү күндө 22'ден 24'кө жакын активисттер бүгүнкү күнгө чейин отурушат СИЗОдо. Бирок тергөө иштери эми сотко берилип жатат. Толугу менен тергөө иштери бүтө элек. Материалдардын көбү секрет, гриф секретности деп мамлекет тарабынан, тергөө тарабынан берилди. Бул канчалык түрдө мыйзамдуу, бир гана убакыт көрсөтөт. Мен бир гана бир нерсени айтып кетишим керек. Бул иш боюнча эң башынан өзгөчө бир саясий иш деп кабыл алса болот. Бул жерде укуктук плоскость аз, көбүнчө саясий плоскосттор көп. Ошол баардык иштер бүгүнкү күнгө чейин болуп атат. Ар бир этапы кыйынчылык менен, мыйзам бузуулар менен, өзгөчө бир тараптар бири бири менен урушу менен өтүп атат. Бул иш кийин-кийин жылдар өтүп дагы баа берилет. Бул боюнча көп изилдөөлөр жүргүзүлөт. Мен ойлойм, бүгүнкү күндөгү тергөөчүлөр, соттор кийин-кийин жооп берип калышы мүмкүн. Эмне дегенде, бул жерде өзгөчө мыйзамсыздар бар. Биз эч качан кыргыз өзбек чек арасы аныкталды, ратификациядан өттү, делимитация учуру бүттү, эми демаркация башталды. Бул суроо артка кайтпайт. Бул мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, эки өлкөнүн ортосундагы биримдиги үчүн керектүү болсо. Бирок бул ушу айыптоочуларга карата, активисттерге карата башталган мыйзамсыз иш чаралар бүгүнкү күнгө чейин уланып атат. Мен ойлойм, бул ишти токтотуу зарыл. Эмне дегенде, өтө бир жаман, өтө бир негативдүү жолго түшүп кетти. А бүгүнкү күндөгү болгон маселе сот сот кечигип келиптир, гимн ырдаса сот болсо деген мен карабайм деп чыгарып жибериптир. Анан кээ бир активисттер сотко отвод беришиптир, бизди бул сот карабасын деп. Ошентип тараптардын ортосунда мындай уруш, талаш дегендей. Бул иш ушинтип улана берет. Мен оюмча бул биздин өлкө үчүн негативдүү көрүнүш. Дагы кошумча айта кетсем, бул деген баягыдай соттор эмес, ар бирөөсүн ар башкача караган башка коргоо чарасын. Бул деген уже по
по существу дело деп коет. Ошол бүт 27 айыптоочуну бир залга отургузуп алып, 27 адвокатты отургузуп алып, тергөөчүлөрдү отургузуп алып карай баштайт да. Бул деген бир эле айыптоочу жок болсо, сотту кайра отложка кыла берет. Бул деген бир нече жылга уланганда иш болуп атат да, мындай эмесин карагандачы. Негизи ушул иштин сырткы келбетин караганда 1-2-3 жылга улангандай. Рахмат сизге таттуу айым, баарын түшүндүрүп бердиңер. Биздин көрөрмандарга дагы мындай түшүнүктүү болуп калды окшойт. Анткени мен да көп нерселерди туура эмес ойлоп аттырмын, азыр түшүнүп калдым да. Рахмат сизге. Эфирде таттуу Эргешбаева, мен Касиет Мамырбай жана Арча Медиа. Саламатта кала. Саламатсыздар.